биз өзүбүздүн салтыбызды, элибиздин баалуулуктарыбызды эмнеге биз көбөйтүп алганга болбойт экен дедим дагы. Жар айтып, сиздер айткандай баягы көп жаштардын бир жакшы күндөрүндө ортоктош болуп келем. Ага кубанам. Анан ойлосом, мындай кыз бала баягы кандай десең, үйдөгү убактылуу конок деп айтылат эмеспи? Анан кыз баланын тушоосу кесилет экен деле, андан кийин жакшы жакка барса свадьбасы болот экен. Анан мындай шарт болбой калса, той болбой эле калып калат экен. Анан ар бир кыздын кандай десем, максаты, ою, самаганы ак көйнөк эмеспи? Анан ойлодум, эмнеге кыз узатууну алып чыкпасам болбойт экен дедим дагы. Өзүбүздүн жеке концертимде атайын ошо кыз узатуу салтын алып чыктым. Концерттен көрсөттүңүз? Концерттен Нуриса Абасованы жетектеп, ошол Жолдош экөөнү сахнага алып чыгып, жүгүнтүп, ушу өзүмдүн жеке концертимде элге ушунчалык жакты да. Кыз узатууну өзүнчө салт катары болуп, өзүмдүн бир автордук идея менен алып чыктым да. Анан азыркы ырчыларыбыз рахмат айтса болот, өзүнчө бир жакшы самалык менен кыздардын баары жанталашып иштеп, балдар бардыгына шарт, ырчы кыздарга дагы шарт түзүп берген. Ырчы кыздарга да шарт түзүп бердим десем жаңылышпайм. Себеби деген бунун автору өзүммүн. Эл менен бизди жолуктуруп аткан ошо радиодун жамаатына сүйүнчү, атыңыздарда сүйүнчү болуп, жакшы самалыктарды сүйүнчүлөп, элибизге тартуу кылып, рахат берип, ооруп келген жанымды соо кылдыңар. Ылайым эле ишиңерде ийгилик болуп, тунук эфир каалайм. Кудай бурса 5 августта силер тамтың басып 1 жашка чыгат экенсиңер. Ошо радионун 5 августтагы ошо туулган күнү менен коттуктайын алдын ала. Анан Кудай ошо 5 августта дагы сени бир шарактап туулган күнүңөр менен деп болду. Келип калалык. Чыныгы сүйүүңөр менен бактылуу болушуңарга чын жүрөктөн тилектешмин. Алтындарым, бар болгула, өнүп өскүлө.